Ассалому алейкум, урматтуу Талас тургундары! Мен сиздерге бүгүн 27 ноябрь авторынокду тартып берейин. Баалар кандай болуп атат, анда эмесе чогуу көрөлү, видеодон алыстабаңыздар. Мен саат бир аз кечирээк келдим. Баягы түшкү базар деп коет го, может, баалары түштүбү, мен баарын сиздерге тактап айтып берем. Шашылыштар болгон болсо, баасын срочный керек болуп, арзан сатышы мүмкүн. Эгер машина издеп жүргөндөр, бул видео сиздерге пайдалуу болуп кетиши мүмкүн. Жигули бар экен бул жерде, 2008-жылкы, баасы 180 000 сом. Элдер четинен чыга баштады. Эмнени тартайын? Могул жерде Форестер бар экен. Канча экен Форестер, байкелер? 425 деп. 425 000, 400гө берип таштайм дейт. 2001-жылкы экен. Жакта чалып көрөсүздөр. Тойота. Токтоп коесузбу? Бул кайсы Тойота? Prius. Prius гибрид, э? 2015. 2015, баасы? 15 000 доллар. 15 000 доллар. Телефон номер? 504 120. 504 120 120. 120 120. Абал жакшы экен, э? Кыргызстанга бир ай болду келген. Бир ай болду, э? Каяктан келет ушунда, Европадан да, э? Американец, японец. А, американец, э? Эме тартабыз азыр. С4 тартып көрөйүнчү. Канча экен, С4, дос? Баасы? 140? А, 240. Биринчи рядтан баштайлы. Четинен тартып көтөрөйүн, э? Саньон Муссо. 250 000 сом экен. Механика. 3 куб дизелдер болот. Бул жерде Жетта бар экен. 140 000 сом. Ооба. Ооба, чыгарып атпайбы? Бияка сүйлөшпөйүн, чыгарып берет. Эмне машина тартайын? Посад. Кайсы Посад? Ак Посадпы? Посад издегендер болсо, Посад тартып берейин анда эмесе. Абал жакшы экен, э? Родной краскабы? Родной краска экен, туугандар. 230 000 сом, кеми бар. 92-жылкы. Эмнени жасаш керек? Только айдамай. Только айдамай. Мотор май жебейт. Жебейт, жебейт. Мотор программа жебейт. Эки куб. Канчага бересиз буну? 210 болсо берем. Канчага сурады? 200гө сураган анан. 200гө бербей атасыз. Бербей. Жакшылап кыйналса берип салат экенсиз да. 200гө, туугандар, жакшылап кол силкисеңер, берип салам деп атат. Чын эле краскасы родной экен. Посад издегендер төмөнкү номерге чаласыздар. Кайна, кайсын тартайлы? Мына. Мен өзүм комментарий берип коеюн. Эмне, 99пу? Состояние идеальный, мотор сактоого эчтеке эмес. Состояние жакшы экен. Дөңгөлөктөрү Зимний период өткөн. Зимний экен. Жылы 98. Мотор, коробка, бүт. Канча баасы? Эч Договорная деп жок, коюптур. 180 сом. 180 000. 180 000, э? Кеми бар. Салон ичин көрүп, салон иште. Эмнесин жасаш керек? Жасай турган эч вложение жок. Бир бурама бурабайсыңар керек. Вариант барбы? Вариант жок. Түшүп берем. Рассрочка жокпу? Рассрочка жок. Так, да, мына BL5 Subaru'нун тартайлычы, япошка. 7000 доллар дейт. 2004-жылкы. Абал жакшы экен. Пассат. Кай жылкы, канча деп атасыз? 180 000, э? 108 мону. Эмнесин жасаш керек? Азыр керек. Канча бересиз буну? 170 болду. 170ке бересиз, э? Анан Одиссей тартып берейин. Иә. Жок, жаңы келдим. Насыпчы коюнчу. Сиз машина алайын деп жүрсүзбү? Кандай болуп атат машинанын баасы? 2,6 экен. Passat B4 бар экен. Эчтеке жазуу жок экен. Passat B4 кимдики я? Бензин түгөнүп калып, бензин. Одиссей. Дөңгөлөктөрүнүн баары жаңы экен, зимний. Баасы жакшыбы? Абалы жакшы экен. Сен сатып атасың муну? Nissan Cefiro. 220 000. Кеми бар дейт, э? Канча бересиң? 200. 200. Кайсы? Монубу? Бул кайсы? Гольф 4? Гольф 4. Гольф 4 аппак түстө. Жылы кайсы? 2001. 2001. Баасычы? Канчага сурап атат? 5-8. 5-8ге бербей атасызбы? Эмнени жасаш керек? Механика. Эки куб Жасай механика. турган эчтеке жок. Кааласа, бамперин оңдотуп аласың, башка баарысы. Зимний дөңгөлөктөр жокпу? Барбы зимний? Алам десе, салып берем дейт мага зимний. Стрим, мына стрим кимдики я? Кандайсыз? Күтүп атпайбы? Дамылда күтүп Бол, канаки? Бол, азыр барам. Ошо таппай атпаймынбы? Мына стрим кимдики экен я? Эси. Канча деп атасыз? 600. Бул абсолюттарыбы? Абсолют 2004. Объемчу? 1,7. 1,7, 2004 жылкы. Баасы? 600. 600 000. Номер кандай? Номерин айт. 508. 0508 78. 78 81 81. 81 81. Стрим издеп жүргөндөр чалып көрүңүздөр. Дөңгөлөктөрүнүн баары зимний экен, жаңы. Эмнесин жасаш керек? Эчтеке. Бамперин гана жасаш керек. Канча болушу? 580. 580, э? Доллары менен канча болуп калат болуп экен? Билбейм аны. Кыргызча. 7000. Сом менен экен, кыскасы, доллардын курсу менен деп баш тартпай эле сом менен сатам деп атат. Черный экен, и салон да черный экен. Кожаный салон. Кожаный болуп. Салон черный, шумоизоляция жасалган полный. Шумоизоляция да жасалып. Кузовойлорду көрүп коелучу. Полный шумоизоляция жасалган. Жакшы экен стрим. Грузовой спринтерден баштап тартып берейин анан. Коротышка окшойт могу. Баасы 750 000 сом. 2,9, 2000 жылкы номери. Дубль кабина. Форд Транзит. 400 000 сом. 250 000 сом, номерин жазбаптыр. Сапог дубль кабинаны да айтып коелу. Мына 3 куб мусо мотор экен. Баасы жазылбаптыр. А мына баасы жазылыптыр, 380 000 сом экен. Форд Транзит утконос. 500 000 сом, 2003, эки объем. ГАЗ 53 канча болду экен мунун баасы? Баасы көрүнбөй калыптыр. Интердин баасы жазылып атыр. Жеңил машиналарды тартайын анда дагы. А6, С4, А6, С4 кузов. Канча, жигиттер, баасы? 180. Иә. 380, э? Номер кандай? 0500. 0500. 99 13. 99 13. 97. 97. Жылы кайсы? 96. Объем? 2. 2, э? 4 цилиндр. Инжектор монобу? Инжектор. Инжектор. Степ тартып коелучу. Кыргыздын сүймөнчүк машинанын айланган степ вагон. Переход экен. Канчага бересиз буну? 620 болсо берем. Эмнесин жасаш керек? Дөңгөлөгүн которуш керек зимнийге. Дөңгөлөк которуш керек, э? Заслонка, форсункалар тазалаш керек. Канчага сурап атасыз? 650 деп атпы, 620 түшүп тур. Сурадыбы? Келип атыр а. Варианттар барбы? Варианттар жок. Наличка эле. Наличка эле. Аллахым, Нексиясын тартка чыгарып атты, тартып берейин. Нексияны. Некси издегендер болсо. Ала, бираз жакыныраак келиңиз, суроолорду берейин. Бул кагаз номерби же темир номерби? Темир номер. Темир номер, учеттон чыккан эмес, э? Ооба. Эмнени жасаш керек? Эч нерсе деле жасабайт. Баасычы? Баасы 180 000 деп койгон. Жылы? 2010. А, 2010 турбайбы, э? 2010. Мына, эгер Нексия издеп жүргөндөр болсо, ушу номерге чаласыздар. Кандай варианттар бар, Дамала? Эч кандай деле вариант деле жок. Наличка элеби? Кичине бөлүп берип, жартысын берип. Азыр канчага сурады? 140ка сурады. А, 140ка бербедиз, э? Ооба, 160 болсо беребиз да. 160ка берем дейт. 140ка бербей атат экен. Мотор май жейби? Мотор кичине эми далипка бар, кичине. Канча? Көптөн эмес, муну жасап Май алмаштыргандан май алмаштырганга чейин канча жеп коет? 500 грамм жеп коюшу мүмкүн, точно такталбай атат. Өткөндө эле бир ай боло элек, эме кольцо, поршень, мотор жасатыпсызбы? Сальниктерин которгонбуз да. Ходовойлорун да жасаткансызбы, да? Ходовойлорун да, амортизаторун которгонбуз. Полный ходовой жасалган, мотору жасалган. Моторун бир ачып коюңуз, капотун бир көрүп коеюн. Абыз алып коюңуз. Булардын 1.5и жакшы болчу беле же? 1.5и. 1.5и булар баягы клапан ремень үзүлсө, клапан ийбейт, э? Ушул могу доливка моундан болуп атабы деп ойлоп атам да, ушул кичине доливка болуп атат. 1.5. Печка, сечка баары түзүлүп. Печка иштейт. Тосол бүт алмашылган. Тосол алмашылган. Мындай лонжерондор жакшыбы? Лонжерондор бүтүн эле. Азыр эле мына кузовдо кичине кичине майда чүйдө бар экен, краска жегендер. Астында чирик бирик жок да. Эшиктеринде кичине грибоктор бар. Мында кичине кичине грибок бар экен, бирок чирик деле жок экен. Бамперинин эмне жерде бир аз айынган жери бар экен. Төрт дөңгөлөгү жапжаңы. Төрт дөңгөлөгү жапжаңы экен, бирок зимний эмес экен же барбы зимний? Жок, эме да. Кааласа, летнийни алып калам, зимнийин берем да. Мен летний менен айдай берем дегендерге летний керек экен. Ооба. Зимний десе, зимнийин берем, летнийни алып калам да. Кошуп бер десечи. Кошуп бер десе, 10 000 кошуш керек болуп калат да. Дөңгөлөккө, кыскасы, туугандар, өзүнчө баа кетет экен. Мына, көрүңүздөр. Mazda 6 баа жазылып турбу я? Жазылбаптыр. Номери да жок экенби? Бул кимдики, биш? Биш. Жакшы экен, э, биш, э? Лобовой родной экен. Краска родной. Баасычы? Менен кандай кезде ошондой болот. 8500кө чыгып кетти булар, я. Машина кымбаттаптыр эле чын эле, я. Жаман жексем, биз тыкка сулашпайбыз. Ооба, бирок жакшы экен, мына цвети дагы жакшы экен. Немеси родной го деме, краска? Краска родной, машина эме жок, шпаклевка жок. Дөңгөлөктөрүнүн баары гоформ. Даяр кичине. Ходовкалар жакшыбы? Объемчу? 1.8. 1.8 VVTi. Булар 1.8ден эки болуп бөлүнөт, 1.8терин негизи бааланат. Ооба, 1.8 баа. Коробкалар урбайбы? Черный салон. Эчтеке жасамай жок, а? Жок, эчтеке жок. Только Канчага сурап атат? Сурай элек. Иә. Сураган жок көп. Оюңуз канча, бере турган жериңиз? 8тин бир аз үстү болсо. Жакшылап силкизе, 8 экен да кыскасы. Эмне вариант бар? Вариант жакшы иштеп калса. Степке алмашасыз, э? Степке болсо алмашам дейт. Жакшы экен. Жакшы. Улантайлар да. Мерс тартып берейин. Мына мерс канча экен, кимдики экен? 250 000. Поддержка экен. Объем кайсы экен? Я. 2.3, анан жерде жазуучулар турбай. Родная краска дейт. 89 экен. Кабар жарнама. 680 бар экен, көрөйүнчү 680. Канча экен 680? Жакшы экен, э? Калал жарнама. Не машина? Жомарт аке, артта Мазда. Mazda 6 ки? Эй, ошону келиңиз. Бар, тартайын дедим. Жок. Мон. Эй, аны Эмнени? Семерканы көрүңүзчү. Кайсы семерка? Арттагы Жомарт аке. А, ал акпы? Тик. Ошондо тартам, э? Бул Пассатты тартып коюп, жана тартпай койду эле дейм. Пассат B4. Баасы канча, дос? Алейкум. 250. Номер айтып коесузбу? Ардан айтып койду. Телефон айтып коюңуз, телефон. 704. 0704 31 31 79. 18пи? Эмнени жасаш керек? Айдаш керек. Только айдаш керек. Жакшы экен. Гольф двойка. Гольф двойка. Азыр мына менен тартып берип коеюн, семерканы. Канча бул Жигули? Жылы 2011. А, 2011би? 1.6. 1.6 жакшы экен, бул 2011 экен. Электропакет полный. Электропакет. Баасычы? Сиз тартып 180 болсо карматам. 180 болсо берип таштайм дейт. 2011. Эмнени жасаш керек? Только айдаш керек, э? Дөңгөлөктөрүн зимний кылыш керек экен, а? Бул Россиядан келгенби же кандай? Кыргызстанда айдалып жүргөн машина да. Анда чирик-пирик жок. Жок, эчтеке. Жактарыбызды таптады. Телефон номер айтыңыз. 0705 0705 98 98 85. 98 98 85. Кайерки машина? Бакай ата. Кызыл Сай. Бакай ата, Кызыл Сай. Жигули издегендер төмөндөгү номерге чаласыздар. Кызыккандар көп экен, жабышып жатат. Mazda 6 тартып берип коеюн. Хозяиндер жана тартайын десек жок болчу, азыр тартып берип кой деп суранышып атат. Алейкум, кандай? Жакшы, өзүңүз кандай? Жакшы, жакшы. Эң арзан машина ушул экен. Азыр жүрүңүз, Mazda 6 тартып коеюн. Ой, байке, жазып койбойсузбу жана тартайын десек. Болбой экен. Жылы кайсы бул? 2003. 2003. Абал жакшы экен, э? Абал жакшы. Родной краска. Родной краска. Баасычы? Баш 400 000 болсо. 400 000. Механика да бул, э? Механика. Объем? 2 куб дизель. А, 2 куб дизель экен, туугандар. Почти эле экономичный экен да. Экономичный да, 4-5 литр расход. 4-5 литр расход. Дөңгөлөк салыш керек экен. Дөңгөлөк только болду, калган эчтеке жок. Только айдаш керек. Канчага бересиң? Болор 400 деп атам. Болор 400, э? Варианттар барбы? Обмен, рассрочка? Бар. Варианттар бар экен, туугандар, сүйлөшөбүз дейт. Номериңизди айтып коюңуз. 0700. 0700. 28. 28. 45 09. 45 09. Бул суукта жүрбөй, андай мындай болбойбу? Жок, полуоборот. Полуоборот. 22 бас. Жана эң арзан машина бар деп атат биякта. Эң базардын эң арзан машинасын тартып кое берем. Кайсы, мына кызыл гольфпу? Канча деп атат? Ой, эң арзаны 120. Канчага берет экен? 100гө бербей атат экен. Арзан машина издегендер болсо. Машиналар чын эле кымбаттап кетти, туугандар. Бирок состояние жакшы эле экен. Объем кайсы? 1.3. 1.3. Дөңгөлөктөрдүн баары зимний экен. Эмнесин жасаш керек? Жасай турган бул эчтекеси жок. Конкретно канчага бересиз? 110 берем болсо. 100гө кыйнада берет экенсиз да. Билбейм, ойлоном. 100гө 100гө бербей ойлонот атам. экен. Бирок. Түштүктө бир туугандарча мындай колду катып силкизе кеттик экен да мынакей. Акчаны 100гө. көрсөт, э? Капотко 100 000 чапса кеттик экен. Номер айтып коесузбу? Номер айтып коюңуз. 507. 507. 72 07 06. 72 07 06. Не машина? Мерс. Ала дизельби? А эмне, тиги отун аралашты кошуп бересизби? Жок, ал мындай күнгө коюп коюң. Кайсы объем? Санё. Объем, э? Жакшы кеткен, э, таза, э? Канча деп атасыз? 150гө берем дейт. Номер жок я, номер? Номер 509. 0509. 23. 23. 80 80. 80 80. Туугандар, эй, көргүлө, жакшы экен. Муссонун мотору негизи практичный жакшы мотор да. Таза иштеп атат, жаңы базылды беле? Май жебейт. Жакшы, жакшы, жакшы көрүнүп турат. Машина өзү деле тың экен, 150гө негизи. Билбейм, азыр 150гө машина деле келбесе керек. Дагы түшүп бересизби? Жок, ошол. 150гө берем дейт. Жакшы экен, туугандар, көргүлө, чалгыла. Парковда бар экен. Кан, газ тепчи. Я. Газ тепчи, көрөлү. Өзү дизель солярканын эле түтүн чыгып атат, а так сапындан чыккан жок. Сонун экен. Жакшы, жакшы. Жакса чаласыздар төмөндөгү номерге. Мен бул чыгарышты жыйынтыктайм. Видеого лайк басып коюңуздар, унутпаңыздар лайк басканды. Келерки чыгашка чейин сак саламатта болуңуздар. Жана комментарийге жазыңыздар, эми мен тартып берейли. Силерге кайсы тармак кызыктуу, биз ошолорду тартып беребиз. Сиздерден болгону лайк басып коюңуздар, колдоп.